Ассалому алейкум, достор, Барпы XR YouTube баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар! Бул сиздер көрүп жаткан козулар сатылбайт, жөн гана тамаша иретинде чыгарып жатабыз. Жалал Абад облусу, Октябрьский айылында Жылдызбек агабыздын короосу, тагыраак айтканда, Жылдызбек агабыздын козулары. Эгерде бул козулар сиздерге жаккан болсо, лайк басып, комментарий калтырып кетиңиз. Жакшы ой пикирлерди калтырып кетесиздер деген ойдобуз жана бизди колдоп коюңуздар. Эгерде сиздерде да ушундай козу кочкор же козу же болбосо солуттар болсо, реклама кылып беребиз. Өзүбүздүн телефон номерди экранга калтырып кетебиз, байланышсаңыздар болот. Ты по кабакам летишь и по ночам не спишь. Ну почему грустишь? Я не оставлю тебя там. Беги по моим следам. Ты по кабакам летишь и по ночам не спишь. Ну почему грустишь? Я не оставлю тебя там. Беги по моим следам.